Рахмат, Дастан Нарсипекович. Урматтуу каршы болгон коллегалар, мен түшүнбөй атам, эмнеден коркуп атасыңар? Же жакындарыңар, аялдарын, балдарын сабаган жакындарыңар көппү, тааныштарыңар көппү? Бул деген жалаң эле кедей үй бүлөдө эмес. Бул бай үй бүлөлөрдө болгон окуялар, баардыгыбыз билебиз. Ар бир жакындарыңыздын тегерегинде бир 5-6 семьяны карап көрсөк табабыз ушундай. Аялдарды сабап көнүп калган аферисттерди, извергтерди, насильниктерди. Последний пример. Мына кечөө шлагбаумда деген жакшы көргөн, сүйгөн кызын кармап алып туруп, коркутуп, чачынан сүйрөп, ошактан мойнун кесип, Алмаз мырза, туурабы? МВД. Шлагбаумда болгон окуя кечөө эле болду. Мына это насколько обществода bizde насилие көп болуп атат. Она в тяжелом состоянии, в коме, потому что этот изверг, другого слова нет, да? Коркутуп, приревновала и мойнун, он ей порезал шею, она в тяжелом состоянии там лежит. Что еще должно произойти? У каждого из вас должна кто-то в близком окружении пострадать. Анселе мындай үй бүлөлөрдө кандай обстановка болуп атат, кандай атмосфера болуп атат. Кечөө бул талкууга комитеттен мурда күнү чыккандан бери канча аялдар жазып атышат. Коркконунан сүйлөй албагандар. Могу Сузакта болгон окуя, эмне үй бүлөнү сактайм деп атасыңарбы? Она психологически уже, она инвалид, но она еще и психологически уже орукчан аял кылып салыптыр. Ал эмнеден коркуп атат? Ал күйөөсүн, күйөөм жакшы деп айткан кеби түбү эмнеде? Ал деген жазасын алса, ошол күйөөсүн туугандары менин түйүмө жетет деп коркуп атат. Мына биздин кыргыздын аялдары ушундан коркуп атып, 20-30 жыл чыдап атып, 20 жылдан кийин январьдын башында төртөөнү муздап салганы ошентип сабап аягында өлтүргөн убакыттар болот. Буну токтотуш керек да. И во-первых, во-вторых, нике боюнча мыйзамда күчөтүп 5 жылга чейин кесилет дегенден кийин токтободу беле? Бул жерден деле кеп отургузганда эмес, кеп токтотконду. Ошол мыйзам кирсе токтойт. Не сяду. Рахмат.